Саламатсыңар балдар, математика сабагын баштайбыз. Баарыбыз математика сабагына керектүү болгон окуу куралдарыбызды алабыз. Алгач, сабагыбыздын максаты менен тааныша алалы. Бүгүнкү сабакта биз мисал маселе иштейбиз. Тегерек жүздүктөрдү билебиз. 3 орундуу сандардын разряддарын атайбыз. 5ти, 6-ны кошуунун жадвалдарын билебиз. Келгиле анда дептерибизди ачып, бүгүнкү числону жазабыз. Класста иштөө. Номер 23. Асы. Эң чоң бир орундуу санды жаз. Силер кайсы санды жазасыңар? Бсы. Эң чоң 2 орундуу санды жаз. Ал сан кайсы балдар? Андан кийинки санды ата дейт. Андан кийин кайсы сан келет? Ал кандай аталат? Канча орундуу сан? Деген суроого ал 3 орундуу сан. Ал 100 десеңер азаматсыңар. Всы. Катарды улантып ата. 100, 200, 300. Андан ары кантип улайсыңар силер? Алар канча орундуу сандар? Туура балдар. Булар 3 орундуу сандар. Анда төмөндөгү эрежеге көңүл бургула. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Булар тегерек жүздүктөр. Алар 3 орундуу сандар. Алардын бирдиктери жана ондуктары 0 менен туюнтулган. 3-чү разряды жүздүктөр. 3 орундуу сандар жүздүктөр болот балдар. Мына ушул эрежени дайыма эсиңерден чыгарбагыла. Анда кийинки номерге өтсөк, номер 24. Асы. Эсептөөнү 120га чейин улантабыз. Жазуу жүзүндө. Бсы. Жазууларды түшүндүрөбүз. Всы. 105 санында канча бирдик, канча ондук, канча жүздүк бар? Суроого жооп беребиз. Гсы. 138 санында ар бир разряддан канчасы бар? Д. 15 жана 115 сандарынын айырмачылыктары эмнеде? Е. 235, 560, 814 сандарын жазабыз балдар. Суроолорго туура жооп беребиз. Анда кийинки эрежеге көңүлүбүздү бурабыз балдар. 125, 284, 300, 345, 500, 812, 918 сыяктуу сандар 3 орундуу сандар. Дагы башка ар кандай 3 орундуу сандар болушу мүмкүн. Алар 3 разряддан турат. Бирдиктерден, ондуктардан жана жүздүктөрдөн турат балдар. Анда бул эрежени дагы дайыма эсибизде сактайбыз. Дагы кийинки номерге өтөбүз. Номер 25. 5ти жана 6-ны кошуунун жадвалын жаз. Силер кандай тартипте жазасыңар? Жана аларды жатка билебиз. Номер 26. Таблицадан кандай түрдөгү көбөйтүүнү жазууга болот? Балдар, биз силер менен буга чейин маселени таблица түрүндө иштеп чыгарганды үйрөнгөнбүз. Бсы. 3-тү канча жолу кошуп жатабыз? Аны көбөйтүүгө кантип алмаштырабыз? 5 кошу 5 барабар. 5ти канчага көбөйтөбүз? Көбөйтүүгө алмаштырыш үчүн. Ал эми Всы түшүнүктүү деп ойлойм баарыңарга. Анда силерге үй тапшырма номер 27 жана 28. Үй тапшырмасын балдар көңүл коюп, кунт коюп, туура, таза жазгыла балдар. А эгерде кимде түшүнбөгөн суроо болсо, ата-энелерден да жардам сурайбыз. Же болбосо мага да кайрылгыла. Анда кийинки сабактан жолукканча кошкула.